Бүгүнкү чакырылгандар, чыгып турсаңыздар, бир-бирден чакырабыз. Анан кирип, маалымат берсеңиз, бересиздер бирденчи. Чакырылгандар. Секретариаттачы. Азаттыкты биздин секретариат чакырды. Тиги Матраимовду өзүн чакырдыкпы же адвокаттарды чакырдыкпы? Вот кандай себеп менен бул жакка кат жөнөттүңүздөр? Катты Матраимовго жөнөттүңөрбү же адвокаттарына жөнөттүңөрбү? Мындай, бул боюнча булар тараптан Канат Азиздин келип бизге сунуш түшкөн, биз катышсак болобу деп. Бүгүн Азаттык келет экен, суроо жооп кылып, мындай маалымат алсак болобу деп. Биз каршы болгон жокпуз. Албетте, муктаждык болгон болсо, баарына чакырып беребиз. Талташ, мен сунуш киргизет элем. Биз мына адвокаттарды эмес, эгерде алардын мүмкүнчүлүктөрү болсо, ошол тергөөдө жанагы Азаттыктын репортажында жана коомчулукта ар кандай ысымдар айтылып жүрөт. Анын ичинде Өзү Мырза Раим Матраимовду комиссия чакырсак, Алтынбек Сулаймановду чакырсак, Дүйшөн Төрөкулду чакырып туруп, баарын уга тургандай болуп бир шарт түзсө. Каршылык жок, кимде каршылык жокпу?